Чыңырып ыйлап, каныкей, чылбырдай чачын буралбай, чыркырап ыйлап туралбай, ак борчук оозун буралбай, кең букарды бет алып, ээрчиткени чыйырды, өңөргөнү Семетей, жанындагы энеси, аскар тоодой немеси. Кайран энең чыйырды, көңүлү жаман бөлүнүп, алдындагы тай тору сылай сылай камчылап, көзүнөн жашы тамчылап, жоготуп алып баласын, аяламды буйгулган Айкөл төрөм анасын кара жерге бергенде, канатынан кайрылып, касиеттүү энекең өмүр Манастан айрылып, кең букардын шаарына тентип кетип баратат, алапайын таба албай шашып кетип баратат, эрбендей белести ашып кетип баратат, чыңырып ыйлап, каныкей, боздоп кетип баратат, а дүйнө кеткен Манасты козгоп кетип баратат, кайрат кылып чыйырды, сабыры тоодой жан экен, касиеттин карачы, касиети карачы, каскар тоодой бар экен. Мына ошондо чыйырды, айталада карачы, белге таңуу бел кылып, Манастан калган туякты, эр Семетей чунакты белге таңуу бел кылып, Семетейге дем кылып, үмүт кылып балага тентип кетип баратат, кар кучпаган талаада бөтөн бөтөн бел басып, бөр ашпаган белдашып, мына ошондо эки айым адыр будур бел басып, адырмак эчен тоонашып, атаңдын көрү куу дүйнө, гүл эшендин гүл токой, гүл токойго келгенде, гүл токойду көргөндө, кайран жеңең чыркырап ыйлап турду буркурап, көңүлү бөлүнүп, бет алдында гүл токой чын бейиштей көрүнүп, энесине кеп айтат: «Айланайын энеке, ушу турган гүл токой кереметтин карачы, 80 түрлүү дары чөп, ары бери жайкалып, керемети байкалып, тоосунда кары бар, токоюнда чары бар, атаңдын көрү токойдо чынар терек бары бар, бир бутагын карасам, сагыскан тууган сар турган, бир бутагын карасам, канаты учуп бар турган, бир бутагын карасам, көк аламында таан турган, атаңдын көрү дүнүйө терекке тууп, куштары теминип турат учканы, кайынга тууп, куштары камчыланат учканы, айланайын энеке, жалбырагы жаргактай, кара курту бармактай, кескендирник жыландай, жыландарын карасаң, жети кулач аркандай, ушу турган бул жерге жан жараткан ар кандай, бөрсө деген бир жан бар, киши кийик, төө кийик, колтугунан карачы, курсагында баласы чыгып турат карачы, айланайын энеке, ушул жерге жаталы, чыгым этип алалы деп, ошондо каныкей алдындагы бууданды байтерекке байлады, жатып уйку кандырып, кыбыланы баштанып, жатып уйку кандырып, сунган буту тартылбай, жумган көзүң ачылбай, тыйканакта тынч алып, эй, жатып калды карачы, бүткөн бою жанчылып, таң кылайып атканда, тараза жылдыз батканда, кайран энең каныштын умаштай көзүң ачылып, ооруган жери басылып, мына ошондо каныкей баягың аса байлап койду. Эле ак борчук менен Тайтору ичке жолун төтөлөп, экөөнүн бирдей жетелеп, мына ошондо жеңекең бетегенин өзүнөн белбелинен чалдырып, мына ошондо баягы суусунун кандырып, мына ошондо каныкей Тайторудай бууданды, ак борчуктай тулпарды экөөнүн бирдей жетелеп, кумдак жерге оонатып, эми мында жеңекең ай көкүлү шүйдеми, кыл куйругун түйдеми, чымын жаны чыркырап, атаңдын көрү дүнүйө жатаң албай буркурап, бул жерге жатып турганда атаңдын көрүң алтарам, аркаман келип калат деп, бир дүмөктү салат деп, кайран жеңең чыркырап, караган бутта тал көрсө, ошол жерге бата албай, жашыңа менен жата албай, ак борчукту миндеми, мына ошондо жеңекең кең Букардын шаарына аянбастан жүрдеми, ээрчиткени чыйырды, өңөргөнү семетей, будур будур бел басып, аянбастан төр ашып, 6 күнү дегенде кең Акчийге келди эле. Мына ошондо кең Акчий чек арасы чек эле, атаңдын көрү дүнүйө кең Букардын ичине эми келип калдым деп, мына ошондо жеңекең андан ары барганда, жердин бетин чалганда, эми байкап караса, көңүлү бөлүнүп, кыз кезинде баягы ойноп жүргөн кең көлчүк кең көлчүккө келди эле, чыйырдыңа кеп айтат, чыңырып ыйлап эми айтат: «Айланайын, энеке, ушу турган кең көлчүк кыз кезимде мен өзүм олоңдой болгон кайран чач төөгө кына түйчү элем, эркек кийимин кийчү элем. Ушул турган Букарды атакемдин ордунда калк башкарып жүрчү элем. Айланайын, энеке, 30 келин, 30 кыз биягымда ошондо оюн салып күлчү эле, өңшөй шайыр адамдын баарын жыйнап алчу элем. Ушул турган көк шиберге жанакы алтын түрлүү килемди алып келип салчу элем. Килемдин жайын сурасаң, 40 жылы сууга чыласа, кыярып четиң оңбогон, 40 жылы сууга кетсе да, кылт этип чирип койбогон алтын түрлүү килемди ушул жерге салчу элем. Кең көлчүктүн өзүндө оюн күлкүң аралаш ойноп мында жатчу элем. Калк чогулуп кат койгон, ушул турган кең көлчүк кең көлчүк деп ат койгон. Айланайын, энеке, ушул турган кең көлчүк, эми байкап карасам, көлчүгүм солуп калыптыр. Атаңдын көрү куу дүйнө, жанымдагы тал терек бүлдөй албай, баарысы элең ооруба калыптыр. Иче суум түгөнүп, көрөр күнүм бүткөнбү? Айланайын, энеке, кең Букардын шаарында бизди бир балекет күткөнбү? Манастан калган Семетей арам өлөр кезиби? Атаңдын көрү, энеке, айталада барыбыз какша өлөр экенбиз. Ушул турган кең көлчүк такыр солуп калыптыр, тегеретте чынарбак баары куурап алыптыр. Бул эми эмне болуучу, бул эмени жоручу? Кагылайын, энеке, ушул турган кең көлчүк телегей тең көлчүк, жан жаны бар макулдук жайнап келип турчу эле, канаттуу куш баарысы сайрап келип турчу эле. Атаңдын көрү куу дүйнө, бул эми эмне болуучу, бул жорукту жоручу?» деп, ошондо каныкей ыйлап ийип буркурап, өлөйүн деп арынан өлбөй тирүү жүргөнү Семетейдин барынан сыздап турду чыркырап. Мына ошондо чыйырды Каныкейге кеп айтат: «Эй, кагылайын, Каныкей, ыйлай бербин зыркырап, боздой бербе буркурап. Бул дүнүйө жалганда түркүн түркүн эр өткөн, түрдүү түрдүү шер өткөн, сай ташындай жан өткөн, сандыргалуу кан өткөн. Айланайын, энеке, көңүлүм бөлүндү», – деп, ошондо баягы энеси туруп кеп айтат: «Айланайын, Каныкей, ушул турган кең көлчүк көлчүгүң соолуп калганы, Айкөл Манас өлгөнү, о дүйнө жүзүн көргөнү, тал теректин баарысы такыр куурап алганы, абыке көбө шалтарам, Манастан калган Сандинде камчыга ченеп бөлгөнү. Атаңдын көрү куу дүйнө, кең Таласты жээктеп, темир канды сөөктөп, ушул турган Каныкей Букарга тентип келгени. Айланайын, Каныкей, тет кең көлчүктүн өзүндө киндиги мага көрүнөт. Атаңдын көрү дүнүйө, бул. Булак мында чыгуучу бирлиги мага көрүнөт. Айланайын, каныкей, көңүлүм бөлүнөт. Ошол жерге келе көр, айткан сөзүм уга көр, тилегим кудай бере көр. Жаратканга жалынып, боюңа куруң салынып кагылайын, энеке, карачымды аңтарчы, ушул жерди каңтарчы. Айланайын, каныкей, ошол жерди каңтарсаң, булакта ор суу чыкса, кең кудайдын бергени, тилегиңдин келгени деп ошондо чыйырды, ыйлап айтып турду эле. Муну ошону укканда кайран жеңең, каныкей, а дүйнө кеткен Манастын арбагына жалынып, моюнга курум салынып, бөдөнө көзүнөн бөлөк бөлөк жаш кетип, кара каттай көзүнөн камчы бою жаш кетип, чыңырып ыйлап, чыркырап, кайран жеңең буркурап: «Айланайын, жараткан, көзүмдүн жашын көрө көр, эй, ушул жерден тилегимди бере көр. Үзүлгөнүм улачы, чачылганым жыйначы, өлгөн жаным тиргизчи. Айланайын, жараткан, ушу турган бул жерде бир жакшылык билгизчи», — деп ошондо, каныкей, баягы чымды каңтарып, кара жерден аңтарып, айтканындай кылды эле. Ору ору ал жерден булак чыгып толду эми, айтканындай болду эми. Мына ошондо, каныкей, тизеси жерге бүгүлүп, көлдөн чыкты жүгүрүп. Көлү мында толуптур, жан жаныбар, макулук жайнап келип, баягы баштагыдай болуптур. Атаңдын көрү баягы куурап калган тал терек бүрдөп чыгып туруптур. Жан жанында баягы 80 түрдүү дары чөп гүлдөп келип туруптур. Мына ошону көргөндө жараткандын белгиси, төлгө кылып алды эми. Мына ошондо жеңекчең чыркырап, ыйлап, буркурап, ошондо кең букардын өзүнүн андан элең арыңа сал деле. Муну көргөндө кайран энең, каныкей, ыйлап турду буркурап, сыздап турса чыркырап, чыйырды келип кеп айтат: «Э, кагылайын, каныкей, айткан сөзүң чын чыкты. Тилегиң кудай берген соң, айткан сөзүң келген соң, ушул жерге жанакы дасторконду жаялы, бабединге бат айтып, ай туяктан ат айтып, ушу турган арбакка куран зыярат кылып алалы», — деп ошентип айтканда, ыйлап турду, каныкей, чыйырдыга бербестен кыйнап турду, каныкей. «Айланайын, энеке, ушул турган кең акчы, кең акчиден нар жакка 6 күндүк жол эле. Кулан жүрсө кулагы, атаңдын көрү дүнүйө, тулпар жүрсө туягы, күйүп кетчи чөл эле. Кылт этип чөптү чайнабай, кылт этип сууну жутпастан ошол жерден өтөбүз. Айланайын, энеке, дагы далай шумдук көрөбүз. Ушу турган Семетей ачкадан өлүп кетпесин, ажалы бөөдө жетпесин», — деп ошондо, каныкей, бербей турду чыркырап. Муну ошондо чыйырды каныкейге ким айтат: «Э, таңдагыны таң билет, күндөгүнү күн билет. Тирүү жүргөн адамга жараткан өзү жеткирет. Айланайын, каныкей, алып келгин бул жайга», — деп ошентип турганда, бербеймин деп айта албай, эненин көңүлүн кайтарбай, муну ошондо, каныкей, баягы дасторкондун баарысын алып келип жайды эле. Эми мында караса, атаңдын көрү дүнүйө 6 күндүк азыкты баарын тоюп алды эле. Муну ошондо баягы көңүлү бөлүнүп, жатып уйку кандырып, ошол күндө жанакы тулпарын отко чалдырып, муну ошондо 2 айым чыкканактап тынч алып, чырым этип уйку алып, бүткөн бою жанчылып жатып калды. Карачы, таш өбөктөп жатыптыр, талашып уктап калыптыр. Э, муну мындай таштайлы. Кең Букардын шаарында Темиркан деген хан экен, Темиркан деген жан экен, ошондон кабар баштайлы. Муну ошондо Темиркан касиеттүү жан экен. Темиркандын колунда 12 кызы бар экен. 13-каныкей, ушул турган каныкей кыран. Турган эр болгон, тенеге тең болгон. Мына ошондо Темиркан булганикке туулуп, бекем белин буунуп, ушу турган кызымды 12 кандар келсе да, бирөөсүнө бербейм деп, ошол күндө Букарга хан көтөрүп алган дейт. Ушул күндө Каныкей кыз кезинде Букарды такыр ошол күндө карачы эл башкарып калган дейт. Ушул күндө Каныкей кең Букарды чалчу экен. Ушул турган Кең Көлчүккө барчу экен. Атаңдын көрү дүнүйө Каныкейден кийинки Ысмайыл аттуу бала экен. Мына ошондон Ысмайыл 12ге келиптир. Ысмайыл баатыр ошондо тилегин Кудай бериптир, Темиркандын уулу экен. Мына ошондон Ысмайыл кең Буккардын өзүндө бийлик кылып жүрчү экен. Эки тизгин, бир чылбыр эми колгоң алыптыр, эл башкарып калыптыр. Тоюна 90 союлуп, атың эр Ысмайыл коюлуп. Мына ошондон Ысмайыл көрсө көңүл бөлүнүп, кең Буккардын шаарында атасындай көрүнүп, калк башкарып туруптур. Ысмайылдын ар бир сөз калың журтуң угуптур. Мына ошондон Ысмайыл 60 балбан эр менен адыр будур жер менен ит агытып, куш салып, Салбурунга чыгыптыр. Ушу турган Буккарды тегерете чалчу экен. Каныкейдин Кең Көлчүк муну ошого барчу экен. Кең Көлчүккөң ошондо азыр чыгып келиптир. Атаңдын көрү дүнүйө жанындагы балбандар кара мылтык карс эсе качпай турган эрендер, чогул мылтык чорт этсе чочубаган берендер, тенеге тең экен. Атаңдын көрү дүйнө 60 балбан барысы миңден бирди тандаган кыйын тууган эр экен. Жан казандай башы бар, жаткан иттей кашы бар, каарын салып кыйкырса, атаңдын көрү дүнүйө бирөөсүндө карачы 6000 эрдин сүрү бар. Муну ошондо карачы арыстандай түрү бар, 60 балбан эр менен адыр будур жер менен. Муну ошондо баягы кең Буккарды чалыптыр. Ысмайыл баатыр күйлөнүп, баягы жерге сүйлөнүп, азыр жетип келиптир. Эр белдей белестен азыр чыга келгенде, кең Буккардын жээгинде ит торпунун белинде соңгурең өзүн бурду эле. Муну ошондон Ысмайыл балбандарды чакырып, жаны калбай бакырып: «Айланайын, балбандар, мен көргөндү көрдүңбү, мен билгенди билдиңби? Жанды Кудай жаратат, жаным чыгып баратат. Айланайын, балбандар, эми байкап карасам, көңүлүм бөлүнөт. Башындагы суусар бөрк кимдер ыргап кийбеген? Башында дөөлөт барында ким күркүрөп жүрбөгөн? Айкөл жездем Эрманнас кече күнү карачы какаңа казат кылганда кытайдын эли дүрбөгөн. Атагын уккан кылым журт үйүндө жатып сүрдөгөн. Кыран тууган жездекем айбалтасын байланып, жоо жарагын шайланып, какаңа казат кылды дейт. Кырылышкан кытайга көбүн жыйнап кырды дейт. Муну ошондон Эрманнас өз билгенин кылды дейт. Каканчындын бежинге кез болгондун жан өлүп, кезиккендин баары өлүп, эрешен тартып эр өлүп, эр уулу менен тең өлүп, кез болгон жандын баары өлүп, ат өлүгү тоо болуп, эр өлүгү зоо болуп, коктуларга кан толуп, аттын белиң үзүлүп, жатып калып көлүк кумурскадай тизилип, ушу турган кытайдан атаңдын көрү дүйнө муз көкчө кан өлүп, Алмамбет Чубак дагы өлүп, атаңдын көрү баягы 60тын артыгы 40 чоронун кыйыны Сыргак баатыр дагы өлүп, ушу турган бежинде кез болгондун баары өлүп, кыран тууган жездекем жакасынан карматып, Алоокенин калчага кан Коңурбай баатырга капысынан алдатып. Муну ошондон Эрманнас: «Жарадар болду деп уктум, кербенчиден кеп уктум, ошо турган бежинден ооруп келди деп уктум, каканчындын бежинден ажал Айкөл Манасты тооруп келди деп уктум, ошол Манас өлдү дейт. Өлгөнүн журту көрдү дейт, өкүрүп ыйлап көмдү дейт. Атаңдын көрүң алтарам Манастан калган сан дүйнө камчыга чейин бөлдү дейт, көргүлүктү көрдү дейт. Кайран энем Каныкей, кайран эжем Каныкей. Ошол күндө карачы кең Буккардын шаарына кең Таласты жээктеп, Темирканды сөөктөп, Семетейин көтөрүп, кең Буккарга келди дейт. Калк ичинен кеп уктум, атаңдын көрү балбандар, мына мындай деп уктум. Эжем жайын айтайын, кече күнүң эжекем. Кең Буккардын шаарында эки тизгин, бир чылбыр, эки колгоң ал деле, ок өтпөс тондон кий деле, ок жетпес атта мин деле, кең Буккардын ичинде оюн кылып жүр деле. Муну ошондо Каныкей эл башкарып тур деле. Атаңдын көрү дүнүйө ушу турган Кең Көлчүк. Эл чогулуп кат койгон, менин эжем Каныкей Кең Көлчүк деп ат койгон. Ушул жерде Каныкей 30 келин, 30 кыз оюн салып турчу эле, Кең Көлчүккө келчү эле, сейил кылып кетчү эле. Атаңдын көрү, балбандар, эми жаным чыгып баратат. Жанды Кудай жаратат, тетигинде көрүнгөн эки караң көрүнөт, көрсөм көңүл бөлүнөт, бирөө тору, бирөө көк. Атаңдын көрү дүнүйө эки тулпар көрүнөт, баспайынлы тартылуу, кыйышканы кыскартылып алыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө көрпөчөсү салынуу. Айланайын, балбандар, ошол жерге баралы, андан кабар алалы. Кезип жүргөн кербенчи, кербенчи болсо карачы, жолунан кармап алалы, жоболоңду салалы. Чалгынчы болсо чалалы, азыр кармап алалы, башына бир балекет салалы. Айланайын, балбандар, деп ошентип турганда, буйрук минтип кылганда, балбанынын баарысы жоо жарагын шайланып, каарданып, камынып, атаң көрү дүйнө көрсө көңүл бөлүнүп. Муну ошондо баарысы туштуу жактан чамынып жетип келди камынып. Балбандарын карасаң, кең көкүрөк, жайык төш, көп калган кези бар. Атаңдын көрү дүнүйө өрт жалындай көзү бар. 60 балбан баарысы урунарга тоо таппай, урушарга жол таппай жүрүп турган кез экен. Атаңдын көрү дүнүйө муну ошондо баягы урушка чыгып, баарысы күлүп турган кез экен. Көрсө көңүл бөлүнүп, уйга чаңга киргендер уруштун ыгын билгендер, кара чаңга киргендер кагыштын ыгын билгендер, баары бирдей камынып, жоо жарагын салынып. Муну ошондо баягы эки караң көрүнсө, Ысмайылдын артынан каарданып бакырып, Кең Букар деп уранды аянбастан чакырып. Азыр жөнөп калганда жер айрылып, бөлүнүп кетип барат закымдап, баягы Каныкейге жакындап. Уруштун ыгын билгендер, кара чаңга киргендер кагыштын ыгын билгендер, муну ошондо жанакы кең көкүрөк, жайык төш, көп калган берендер, кыйын чыккан эрендер, муну ошондо баарысы урунарга тоо таппай, урушарга жол таппай туруп турган эрендер буудан оозун бурушуп, муну ошондо жанакы камынышып турушуп, айбалтасын камынып. Ошол күндө баарысы арыстандай чамынып, Семетейдин баягы келгендигин билбестен ушу турган бул жерге каарданып, күйлөнүп, баары бирдей сүйлөнүп, Ысмайылдын артынан айкырыкты салыптыр кең букарлап бакырып. Ошондо эле жөнөп агалыптыр Семетей баатыр баш болуп, айкырыкты салганда той көчкөндөй дүркүрөп, күндөй болуп күркүрөп. Атаңдын көрү дүйнө көрсө көңүл бөлүнөт, жердин күрөп айрылып жетип келди закымдап. Каныкей менен чыйырды Семетейге жакындап. Муну ошондо жанакы тулпар аттын ошол күн баскан жашы быркырап, жетип келсе зыркырап. Муну ошондо жанакы жердин күрөп калганда жердин бети солкулдап ойгонуп кетип, Каныкей тура калып карачы, эт жүрөгү булкулдап, чыйырдыңа кеп айтат, чыңырып ыйлап бек айтат: «Эй, ушу турган калың жоо кармап биздин алат го, азапты башка салат го. Семетейдин бул жерден чымына жанын кыят го, өлдүм кылып тынат го. Тулпардан калган туягы, туу казанат чунагы өлдүм болуп калат го», — деп. Ошондо баягы 2 күнү бул жерге жатпай өлөр экенбиз, кең Буккардын шаарына батпай өлөр экенбиз, кар кучпаган талаада какшап өлөр экенбиз, айланайын, энеке, деп. Ошондо каначы Каныкейде энеңден ошол күндө баягы адамга акыл сала албай, бурулуп атка мине албай, жоо жарагын кие албай, ушуп турган калың жоо айкырым найза суна албай, алдынан барып чыга албай, атаңдын көрү Каныкей өңүнөн кызыл кан кетип, билегинен сап кетип, жүрөгүнөн кап кетип, атаңдын көрү тыркырап, Каныкейден ал кетип, жанындагы чыйырды эки көзүң алайып туруп калды шалайып. Кээде тилге келе алса, кээде тилге келе албай, атаңдын көрү дүнүйө ай. Мына ошондо тыйырды азапты жаман тартканда, мына ошондо эки айым бөдөнөдөй көзүнөн бөлөк бөлөк жаш кетип, карагаттай көзүнөн камчы бою жаш кетип, буркурап ыйлап турганда, алаңгыча болгон жок. Эми байкап караса, каарданган Ысмайыл каныкей экен. Бул жерде таанып, азыр билгенде айкырыкты салды. Эми кара жаак айбалта кармай калып, үн берип, ошондо бөйрөк эле таяп жиберди. Айкөл Манас, өлбө деп, азапты башым көрбө деп. Эң Айкөл Манас, өлбөй кал, азапты эле жетим көрбөй кал. 6 ай бешик чагында, талпын элек табында, кең Букардын шаарына тентип эле жетим келбей кал. Кайран эжем Каныкей, учуп турган Букарга тентип эле мында келбей кал. Айкөл Манас, өлбөй кал деп, ошондо буркурап ителгиде кайран көз ирмеп ирмеп жаш алып, карагатта кайран көз камчы бою жаш кетип, мына ошондо Ысмайыл өкүрүктү салыптыр. Эки суунун куюлуш шар жеринде кан жездем, эки тоонун урунуш зоокасында кан жездем деп, ошондо баягы өкүрүп ыйлап барды. Эми энесинен айрылып, капаланып, кайгырып, ушул күндө карачы, көңүлү бөлүнгөн, баласынан айрылып, канатынан кайрылып, ушу турган чыйырды бул Букарга келбей кал, атаңдын көрүү дүнүйө. 6 айчылык чагында бул өңдөнгөн кордукту айланайын жараткан бул бендеге бербей кал деп, ошентип буркурап ыйлап турса, чыркырап, мына ошону көргөндө Каныкей ыйлап зыркырап, Каныкейди көргөндө атаңдын көрүү куу дүйнө, кайың ыйлап, тал ыйлап. Манастын энеси касиеттүү, баягы Ала Тоодой немеси чыйырды ыйлап буркурап. Мына ошону көргөндө асмандагы бүркүт куш айланып учуп ыйлап, жан жаны бар макулдук баары бирдей тең ыйлап, атаңдын көрүү куу дүйнө, ыйлап турса буркурап, мына ошондо Каныкей боздоп туруп чыркырап, ошондо кошуп туруп калды. Эми Ысмайылдын өзүнө, ошол күндө карачы, айланып учкан бүркүт куш колунда жемин бербейт го, адүнө кеткен кан Манас кайрылып эми келбейт го деп, ошентип чыркырап, өксүгөн өксүк тим болор, өрнөгүң ээси ким болор деп, ошентип турганда атаңдын көрүү баягы Ысмайыл менен көрүшүп, атаңдын көрүү жанакы колундагы баласы Семетейди, чунакты, эр Семетей туякты колуна алып көтөрүп, күрсө күрсө жөтөлүп, арман айтып чыркырап, Ысмайылга буркурап: Айланайын иничек, кең Таластын боюнан тарчылык көрүү арамдан, кең Букарга бет алдым, талыккандын айынан талаага боюм жашырдым, Семетейди качырдым. Иничек, мында бар элең, касиеттүү жан элең, кагылайын, Ысмайыл, бир өзүңө аманат. Ушул турган жанакы жоготуп ийсең жаманат. Манастан калган Семетей, атаңдын көрүү куу дүйнө, ушул турган Букарга тентип азыр келдим деп, көрбөгөндү көрдүм деп, алке көш алтарам жаман тилин тийгизди, түтүнү жок, жалын жок, абыке көш алтарам туталантып күйгүздү. Атаңдын көрүү куу дүйнө, көңүлүмдө убай бар, алтарамга кудай бар деп, ошондо Каныкей боздоп турду буркурап, адүнө кеткен Манасты козгоп турду чыркырап. Мына ошондо Каныкей Ысмайылга кеп айтат: Айланайын, Ысмайыл, ушул турган боз тала, талам десем оңбоюн, Манастан калган Семетей балам десем оңбоюн. Айланайын, Ысмайыл, ушул турган баланы бир өзүңө берейин, кыркып берип чыбыгын, кылып берип ырымын, бир өзүңө берейин. Мойнуна тумар тагып ал, 12ге келгенче бала кылып багып ал. Айланайын, Ысмайыл, ушул турган кыргызда кытайыңдын өчү бар, туш тушунда көп кытай, көрө албай жүргөн душмандар, кекенип жүргөн гезит бар, кете албай жүргөн жесир бар, баары бирдей желигип. Азыр келип ээлигип, Манастан калган чундактын алмадай башын чаппасын, өлүм кылып салбасын. Атаңдын көрү кудуйна ушу турган баланы багып алчың, Ысмайыл, боюна тумарды тагып алчың, Ысмайыл, деп. Ошондо Каныкей буркурап ыйлап баланы Ысмайылга бердеми. Мына ошондо Ысмайыл эр экенин билгизип, колундагы баланы эр токумга мингизип, барбактатып күлгүзүп, алдына салып өңөрүп, күрсө күрсө жөтөлүп, кең Букардын шаарына аянбастан жол чалып, 90 балбан эр менен, адыр будур жер менен азыр жөнөп калды эми. Атаңдын көрү кудуйнө ушул турган баланы кең Букардын шаарына алып кетип барганы, тоюна 90 кой сойдуруп, атын эр семетте койдуруп. Мына ошондо Ысмайыл казынаң оозун ачтырып, кызыл дилде сары алтын зарып кылып чачтырып, кең Букардын шаарында калың элди чакырып, Семетейдин тою деп, кутту келип конду деп, калың элге кеп айтып. Мына ошондо Темиркан калың элге кеп айтат, мына мындай деп айтат: «Айланайын калайык, ушул турган Семетей бизге балаң ылайык. Анткенинин себеби атаңдын көрү кудуйнө ушу турган Семетей телегейи тең болот, атасы Манас Айкөлдөн артык жыган шер болот. Ушу турган көп кутай кабарын угуп калбасын, башыңа мүшкүл салбасын. Жамгырда кылып жатартып, мөндүрдө кылып ок атып, кытай чаап албасын. Кең Букардын өзүнө кылкылдаган калың жоо эртең келип калбасын», — деп. Ошентип турганда баягы ачылган ооз жабылып, элдин баары тарады. Мына ошондо Семетей Букарга кирип багылып. Ошол күндө Каныкей Букарга кирип барганда, калың элди чогултуп, Темиркан мындай ой кылып: «Ушул турган Каныкей касиеттүү жан эле, эки ийиндең олтурган периште бала бар эле. Азап менен тозокту алдын ала билчү эле. Кең Букарда жүргөндө алтын тагын минчү эле, калк башкарып жүрчү эле. Ушу турган Каныкей азып келди, көрдүңбү? Кагылайын калайык, кең Таластын боюнан качып келди, көрдүңбү? Ушу турган Каныкей касиеттүү жан эле, 300 түтүн колуна Каныкейге берели, хан көтөрүп алалы», — деп. Ошентип баягы Каныкейде энеңди хан көтөрүп ал деми, 300 түтүн колуна Каныкейге бер деми. Мына ошондо баягы ай айланып болгондо, Манастын уулу Семетей 12ге толгондо, күйүп чыккан чок чыкты күрдөлүү Букар шаарында, мындай тентек жок чыкты. Мына ошондо Семетей Букарга кирип багылып, букарлыктын калың эл ушакташкан, баягы элдин оозу жабылып, тентип барып торолуп, Букарга кирип чоңоюп, Манастын уулу Семетей арыстандай эрнемең каарданып, күүлөнүп, күп күп этип сүйлөнүп, тоодон учкан тоң таштай турган экен күүлөнүп. Алдынан чыккан адамды кармап алып сабады, календер көрсө сабады. Молдо кожо баарысы мечитине камалды, бүткүл Букар, калың журт бул баладан тажады. Мына ошондо Семетей кең Букардын шаарына кез келгенин карачы, атка минбес жөө болсо, опол тоодой дөй болсо, ат үстүнөн алганы экөөнүн бирдей ошол күн кара жерге сулатып, көтөрүп келип чапканы. Эрдигинен баланын канча букар, калың журт баары бирдей тажады. Букарлыктын баарысы чогулуп алып, ошондо атаңдын көрү кудуйнө баскан жерин тамандап, Темиркандын алдына барган экен жамандап. Атаңдын көр Темиркан: «Эй, өзөндө талың кыйсаңчы, өрттөнгөн жетим бул Семең, бул Семетейди тыйсаңчы. Атаңдын көрү Семетей буланы булап алды го, бузукту башка салды го. Атаңдын көрү». Эметей, төбөбүздөн басты го, төрт түлүктү чачты го. Атаңдын көрү Темиркан, ушу турган балаңыз. Кече күнү караңыз, кайран энең каныкей, кайран кызың каныкей. Тайган иттей желинде эле, тарчылык көрүп таластан, букар эле тентип келди эле. Атаңдын көрү бул жетим, ушу турган баланы кыркып берип, чыбыгын кылып берип, ошондон Ысмайылганга берди элең.